Сагынгысы келет, ошон үчүн балдарды кыйнабаш керек. Мен таң кала берем да, төрт баласы бар, ажырашып кетишет. Анан ошол өздөрүн ойлой берет да, мен бактылуу болушум керек. А балдардын бактысы эмне болот? Балдар ата эне менен чогуу болгондо бактылуу болот да. Кээ бир аялдарга мен өзүм бактымды көрүшүм керек дейт. Сен жалгыз бактың жакшыбы же беш адамдын бактысы жакшыбы, урматтуу бир тууганым? Бир жолу бирөө келип мага айтат, ушундай жети баласы бар, беш баласы бар экен, мен ажырашам дейт. Күйөөсү жалынат, мен ажырашам, мен бактымды курушум керек. А беш баланын бактысы эмне болот? Балдар дагы көрөт дейт да. Мен айттым, сен акылың жок катын экенсиң деп. Таразага бир салсаң, беш адам, биякта бир адам. Сен 30га чыккан катынсың. Бул деген беш бала, асты 12ге чыга элек. Кичинекей балдар, сен балдарың 18ге чыккандан кийин бактыңды көрө берсең болбойбу дедим. Карап калыптыр. Карап, ушундай эле карап калып айтты, булар кичинекей дедим, 12ге чыга элек чоң, 12ге чыга элек чоң. Булар кандай бактылуу болот деп. Сен келесоо экенсиң дедим. Карап, таң калат, мени карапчы. Ошо оюна келбептир да, оюна келбептир. Анткени сен бактылуу болушуң керек, бактыңды көрүшүң керек дейт. Сен бир адамсың дедим. А бул бешөө кантип бактысын көрөт булар? Анан караган бойдон кетти ошентип.